Саламатсыздарбы? Мен Пирмкулова Хатижа, жашым 67 азыр. Мен каным аз болуп келгенмин. Ушул Ипар компаниясынын продукцияларын ичип атып, биринчи очищение ден баштадым. Колон Кленз, Супер Кленз, Го Дайджест, Шахмозич, ушулардын баардыгын ичтим. Ичип, железо, анан унаби, биосин, кальций, ушуларды ичип атам азыркы учурда. Кудайга каалага шүгүр, башым ооругандан арылдым, кан көбөйдү. Азыркы учурда 130, 70тен ашпаган кан менен келгенмин. Азыркы учурда жакшы, адамдарга жакшылык кылып жүрөм, результаттар көп. Ичкиле, продукциялар аябай сонун. Мен балдарым, неберелерим менен баардыгына ичирем. Результаттар өтө жакшы, айта берсем, результат көп. Чалымкынан айтып коеюн. Менин чалым ошо ашказандан язвасы бар эле да, язвадан, хронический язвасы бар эле, ошодон арылды. Без операция сакайды. Азыркы учурда ишин кылып, жакшы жүрөт. Эмне дейишти? Немелерди биринчи очищение ден баштады. Колон Кленз, Супер Кленз, Шахмозич, Го Дайджестти ичип, розовый масло ны ичти, кальций, ушуларды кайталап кайталап ичип отуруп, азыркы учурда жакшы, без операция сакайды, операция деген эле доктурлар. Ипар компаниясына рахмат. Абдулхаким Мухаммедиминге ыраазычылыгымды билдирем.